Достор, почувствуйте, силер менен мен Бейел. Мен деген Майнкрафттан ойноп атам. И мен деген биринчи деревняма кирейин дедим. Эми не главный деревняга. И бияк деген новый жер болуп калды. Как эми новый, жаңы. Жаңы деревня болуп калды. Все, бүт баары измениться кылды. Азыр силерге көрсөтөм. Мына, подписчиктер, маяк деген менин жерим, а могу менин үйүм. Көрдүңөрбү? Эмнеге, Байел, сен ушундай эми үйүңдү изменить кылдың? Сеники сонун болчу эмес беле, чоң. Бирок деген ал үй деген жакшы эле болчу, бирок психушкага окшош болуп кеткен да. Мына биякта кровать, сундук, шкаф, короче, бүт баары жакшы бар да. Эми тамакты дагы даярдаса болот. Так, еще мен деген фермер работать кылам, фермер иштейм да эмичи. Мына фермер, огород. А могу деген соседдин жери. Бияк менен тиги жолго эметип кетсе болот. Азыр сосед жок экен. Могу да менин соседим, ал да жок экен. А могу деген мэрдин үйү. Мен деген огороддон иштесем, ал мага эмелер берет. Еще ал деген мурда аякта жительдер жашайчу, бияка азыр салыптыр. Эми мен салып бердим да. Мен изменить кылдым да дегендей эле. Мына могу мурдакы менин ишим болчу, азыр мурда иштечүмүн мен ошо, азыр биякта житель иштейт, менин соседим, могу соседим. Еще маякта склад, мына могу целый деревнянын склады. Меники дагы, бүт баарыбыздыкы, короче. Ушундай маяктар деген ушундай. Бияка дагы кирсе болот. А могу деген Оролбеккенин үйү. А, подписчиктер, мен азыр үстүнө чыгайын. Эх, время изменить кылып турбайбы? Время кетип атат. Көрөлү да. Азыр үстүн. Давайте маякты карагылачы. Кооз, а? Карагылачы, кооз. Эх, сонун экен го. Подписчиктер, ошо менен мен азыр тияка түшөм. Давайте анда, ошо менен мен Байыр болдум. Пока пока. Түштүк.